Настроениең жок, а, кошуна? Кабагың салыңкы го. Э, байке, жөн эле чарчадым да. Эмне болду анчалык? Дагы бирдеке болдубу? Ия, байке, көп жыл урушпай бактылуу жашаштын секрети эмнеде? Мына эми акылыңа келиптирсиң. Ушинтип кошуналардан, чоң кишилерден, аксакалдардан кеңеш сурайт. А то баягы күнү келип алып, аялың менен кубалашып, кырылышып, урушуп, жатакташып, өкүрүшүп, бакырышып атасың. Мындай кеңеш сураса болот да, туурабы? Ошо да. Мындай байкасам, сиздер урушпай, талашпай, тынч эле жашайсыздар го. Э, бала, бул бир семья болгондон кийин мындай аялыңдын жини келгенде же болбосо сенин жиниң келгенде, мисалы, сенин жиниң келип, каарың төгүлүп үйгө киргенде, аялың деген сага дудук болуп калыш керек, дудук балык болуп калыш керек, сүйлөбөш керек вообще. А аялыңдын жини келгенде, аны менен келжиреп айтышып туруп албай, аялыңдын жини келгенде сен үйдөн чыгып кетишиң керек. Чыгып кет, көчөгө кет, короого кет, кирбе үйгө, такыр эшикте жүрө бериш керек. Мына ошондо анан семья ынтымактуу болот. Ия, байке, чын эле жакшы опыт экен, э. Ой, мына мен акыркы 15 жылдан бери вообще үйгө кирбейм да, эшикте эле жүрөм мен мына.